Pxтин төрт чекити нөлдөн айырмаланган. Төмөндөгү графиктердин кайсынысы e барабар px функциясынын графиги? Анда бул жерде төрт чекит нөлдөн айырмаланган дегендиги үчүн график x абсциссасын канча жолу кесип өткөндүгүн карайбыз. Анда бул жердеги биринчи графикте x абсциссасын график бир, эки, үч жерден кесип өтүп атат. Демек, бул туура эмес. Бизге төрт чекити нолдон айырмаланган деп сурап жатат. Кийинки графикти карайбыз: бир, эки, үч, төрт, беш. Беш жерде график x абсциссасын кесип өтүп атат. Демек, бул жооп да туура эмес. Үчүнчү графикти карап көрөбүз. Анда бир, эки, үч, төрт. Бул жерде функциянын же болбосо px бул көп мүчө деп алсак дагы болот. Көп мүчө бул графикте x абсциссасын төрт жерден кесип өтүп атат. Демек, бул жооп туура. Анда акыркы жоопту дагы карап көрөбүз. Акыркы жоопту график x абсциссасын бир, эки жерден кесип өтүп атат. Демек, бул жооп дагы туура эмес. Бул жерде биз e функциясынын графигин же болбосо бир көп мүчөнүн графигин x абсциссада канча жерден кесип өткөндүгүн көрсөттүк.